NSI турак жай комплексинде жакшы жаңылык. Официалдуу түрдө Д блоктун курулуш иштери башталганынан кабар беребиз. Бул блок эки мунаранын арт жагында жайгашкан беш имараттын бири. Мурда төрт блоктуу курулуш кызуу жүрүп жатса, эми бул кабар менен NSI турак жай комплексинин бардык беш блогу боюнча курулуш иштери расмий түрдө башталган болот. Д блоктун узундугу 57 метр болсо, туурасы 20 метрди түзөт. Блокто 54 метр квадраттан баштап 161 метр квадратка чейин 130 батир жайгашкан. Бул блок башка блоктор сыяктуу биринчи кабаты коммерциялык жайлар үчүн ылайыкташкан. Батирлердин бийиктиги 3,6 метр болсо, коммерциялык жайлар 4,5 метрди түзөт. Баары сиздин кенен жана ыңгайлуу жашап иштешиңиз үчүн. Ошондой эле жер алдында эки деңгээлдүү унаа коюучу жай каралган. Биздин команда ар бир детальды кылдат ойлонуп, сапатка жана заманбап чечимдерге өзгөчө көңүл бурат. NSI бул жөн гана батир эмес, бул жашоонун жаңы деңгээли. Д блоктон котлован кезинде батир алып жетишип калыңыз, толук маалымат берүүгө даярбыз. Here we go.